فهذا يصيبه عمى مؤقت. Эми баягы айтып атат да, мисалы, түндө сен өзүң жатсаң дейт, түндө уйкунан туруп сен шашпай басып туруп, мисалы, дааратканага киресиң го. Дааратканага кирсең, өзү караңгыдан барып дааратканага кирсең, ал жерде эмне, чырагы күйүп турса, ошол жерде карай албай кыйналасың дейт да. Эми жана корабльдерди айтсаң, бул өтө тездик менен дейт, жердин огунан чыкканда, жер күндүз да, күн тийип турат, жердин огунан чыкканда ал жак уже караңгы, капкараңгы болуп калат экен да, баягы космосточу, ааламда. Эми ошол жерде жарыктан караңгыга киргенде убактылуу адамдын көзү көрбөй калат экен. فرواد الفضاء وهو على سماعاتهم blind، لقد أصبحنا عميانا، هكذا يقولون رواد الفضاء. Ошондо эмне, жанакы НАСАнын баягы өзүнүн эмеси, мекемеде отуруп баягылар угуп турат экен да, себеби байланышта да жанагы космонавттар менен, баягылардын сүйлөшкөн сөзүн угуп алатат дейт да. «Биз уже сокур болуп калбадыкпы, эч нерсе көрүнбөй калды» деген сөздөрүн угуп аттым дейт. Эми ошондо жанакы НАСАда иштеген киши айтканда, Абдулмажид Зиндани айтып атат, бул нерсе бизде Куранда айтылган. Эгерде адамдар асмандын эшиги ачылып асманга көтөрүлгөндө дейт, ошол жерде биз алардын көздөрүн жаап коебуз, биздин көзүбүз көрбөй калды деп айтышат деген аятты айтып атат дейт. نفس الترجمة بالضبط. Карасаң, точно ошол перевод болуп атат да, Курандын аяты ошондой котормо.